Достор, ассалам алейкум! Достор, ассалам алейкум! Кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге Фрунзенскийде жайгашкан жаңы домдун 11-этажынан өтө мыкты деңгээлде ремонт болгон, сатыла турган үч бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Сатыкка чыгып атат. Мына, бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү. Өтө мыкты деңгээлде ремонт болгон, мындай бир арзан стройматериалды, буюмду колдонгон эмес. Мына, түшүнгөн адам түшүнөт. Бул квартира баарыңыздарга жагат. Көп балалуу семейныйларга өтө бап келет бул квартира. Эмгекчил үй бүлө десем адашпайм. Мен турган жер, туугандар, бул Фрунзенский, Алымбек датка көчөсүнүн жээгинде турам. Бул жакта Исламбек рестораны бар, билесиздер. Бул жакта болсо мэрия, Ош площадь бар, Ош мэриячы. Ошол жактан жүрүп келесиздер, Ривер Парк турак жайын көрө аласыздар. Стройкомпания кайсыл эле? Ривер Парк турак жайы, стройкомпания болсо азыр бир аз эстен чыгып атат. 13 этаждуу дом. Сатылуучу квартирабыз 11-этажда. Мына, караңыздар, 11-этажга чыгасыздар. 11-этажга чыгасыздар. Дом өзү 13 этаждуу, лифттер иштейт. Эшикти ачып, бисмилла деп кирип келе бересиздер. Үч бөлмө, 114 квадрат метр. Ажаткана, душ, кухня, детский, взрослый спальный, зал и кладовка. Жүрүңүздөр, могул жактан баштайлы. 114 квадрат метр, достор, дизайнерский ремонт. Акчаны вообще аяган эмесмин деп ээси мага маалымат берди. Вообще вложение кылыптыр да, кыскасычы. Бул взрослый спальный кылыңыздар, өтө бир сонун квартира экен. Мына, парпырактары бар экен. Так, бул жака жүрүп келебиз. Бул детский спальный деп кое бериңиздер. Мына бир балкону бар. Мына, люстрасынын лампочкасы күйүп калыптыр, азыр алмаштырып коебуз деп мага ээси азыр информация берди. Бул жак конок бөлмө, байкаңыздарчы. Эй, мына, караңыздарчы видти. Бул жак кухня, жеңелерибиздин офиси деп койсом жаңылышпайм. Микроволновка, духовка, холодильник, баардыгы бар экен. Анча мынча үйдө жок нерселер ушул жерде бар экен. Концерт, балкон. Алымбек датка көчөсү, көрдүңүздөрбү? Мына, шаарды караңыздар. О, Нью Йорк да биягыча. Ошол, достор, Нью Йорк. Көрдүңүздөрбү? Жакшы, эми санузелдерин көргөзөлү. Мына, кире бериштери дагы кеңири, күзгүлөрү менен. Жеңелерибиз жасанышы керек, күзгүлөрүн даярдап коюптур жеңелерибизди ойлоп. Стиралка жаңы, сушилка, мына, баардыгы ушул жакта. Мына, достор, аянты 114, баасы экранда жазылуу, 1250 доллардан деп койсом дагы жаңылышпайм. Анан түшүрүп берет. Баарыңыздарга ийгилик!